Шаркан Закирова жол боюнда 10 сомдон 25 сомго чейин шабдалынын күздөп ышуучу сортун сатууда. Жакын арадагы үлүш багынан жыйналган түшүмүн мына ушундай ыкма менен сатып өткөрөт. Негизги кардарлары жолоочулар болгондуктан күн сайын эле соодасы жүрүшө бербейт экен. Ошентсе да орто эсеп менен күнүнө 1000 сомдон 2000 сомго чейин акча табат. Үлүшүбүз бар. Үлүшкө менен шабдалдарды эктенбиз. Шуларды бакчып сатып атабыз. Бизди газ эле эми. Мен көп эккенде роптун берет. Биз мынтип немеден фурадан калгандарды алып чыгып сатабыз. Анан кечкилерин мынтип өзүбүз терип алып чыгып сатабыз. Ар кыл эле болот атат. Соода ар кыл элчилик. Бирөө арзан дейт, бирөө кыймат дейт. Элге рахмат алып кетип атат. Шунун аркасынан тиричилик кылып атабыз, бала чака багып. Бул арада шабдалыны багбандардан жеринен 20 сомдон дүң соода менен сатып алган жеке ишкерлер экспортко даярдашат. Атайын логистикалык жайларга камдап, Казакстан жана Орусия өлкөлөрүнө чыгарылат. 3000 тоннадан ашык шабдалы түшүмүнүн 90% экспортолуп, мына ушундай 20 чакты логистикалык борборлорго топтолот. 1-2 жыл болду машинаны куруп иштетканыбызга. 2 жылдан бери бул логистикалык борборду куруп иштетип келебиз. Жеринен 20 сомдон сатып алган шабдалыны ушул жерге топтоп, сыртка сатабыз. Өтө бышып кеткен шабдалылар сактаганга жарабайт. Андыктан бир аз бышпай тургандарын бир айга чейин сактоого болот. Багбандар да бул жерге алып келишсе килограммын 1 сомдон сактап беребиз. Шабдалы баасы бул жылы орточо 20-25 сомдон бааланып, жылдагыдан эки эсе арзан. Бул баа багбандарды нааразылантууда. Анткени жыл бою зыянкечтерге каршы дары дармегин чачып, кыш мезгилинде түбүн жумшартып түйшүк тартышат. Мындан улам шабдалы дарагы өрүк алмага салыштырмалуу көп камкордукту талап кылат. Түк кызматта доору сепамыз. Жылына зыяндуу курт кумурскаларга каршы 9 ирет дары чачабыз. Кышында астын жумшартып чаап туруш керек. Сууну да убагында коюп туруу зарыл. Мөмө салган убактан тартып ар бир шагына мына мындай тирөөчтөрдү кадайбыз. Ал эми эрте жазда жыл сайын шагын бутап турбаса мөмөсү майда болуп калат. Муну кийинкилентип алмайды. Сапаты жакшы болгон менен баасы төмөн болуп атат. Негизги түшүм алынып, азыр негизги шабдалылардын сорттору күзүндө өсө турган шабдалылар, бул чемпион, мяссар, элберт деген сорттор азыр терилип атат. Өзүңүздөр көрүңүздөр. Райондо шабдалынын 12 сорту өстүрүлөт. Түшүмгө эрте кирип, терип жыйноо түйшүгү жеңил болгондуктан кадамжайлык багбандардын 60% шабдалы өстүрүүгө ыктап башташкан. Алар өндүргөн бир жылдык түшүмдүн көлөмү 3000 тоннага жакын. Нургазы Жайнаков, Жетинчи канал, Баткен.